Каримов Бекжан жубай экөө бул үйдө 2 уул 1 кызды чоңойтуп, 50 жылга жакын жашаган. Бекжан аба өмүр бою мамлекеттик иште иштеп, уулдарын татыктуу чоңойтуп, жогорку окуу жайга чейин окуткан. Бирок азыр ошол уулдарынан кабар жок. Анткени уюшкан топтун кылмыштуу мүчөсү карыянын уулун коркутуп, сабап казинодон утулду деген жалган жалаа менен $65,000 мойнуна илип койгон. Мындан улам уулу чет өлкөгө чыгып кетүүгө аргасыз болгон. Бекжан аба уулунун өмүрүнөн кооптонуп, өз турак жайы менен 3 автоунааны кылмыштуу топтун өкүлдөрүнө берген. Давление кылыш алышып алды менден. Балаңызга карзы бар деп. Под давление. Мен корком, инвалид болсам, сердечник болсам, конечно, түндө келип коркусунчу пистолет менен онда представка кылган. Ошо камера досандар. Ол бала менен келген, көчө балдары менен, чорыйлар менен. Эмне кылышым керек эле? Макул болду анан кийин. Ölümü kerekmi, үй керекпи? 9-жылы. Ошондон бери якта биякта көчөдө, кээ бир жерлерде мачиттарда жаттым, башка жерлерде коронный помещенияларда жаттым. Турасын айтам yani. Мени коркот деген Кудайдан корком мен. Бендеден коркпойм мен. Бар кеп сүйлөп атам мен азыр. Коңшулардын айтымында Бекжан Каримовдун уулу эч кимге зыяны тийбеген бала болгон. Кылмыштуу топ акча өндүрүү максатында баласын кармап алышкан. Уюшкан топтун мүчөсү Дастан аттуу мырза бул үй бүлө жакшы жашаганын билген. Анткени чоң уулу Лондондо иштеп, ата-энесине жардам берип турган. Мындан улам алар бул үй бүлөдө акча бар деп ойлоп, уулун коркутушкан. Уюшкан кылмыштуу топту Абышка кемпир сотко берген. Бирок акыркы чечим чыга элек. Карзыны hiç качан эшитмегенбиз, карыз деп келмеген. Булардын карызы болгон эмес. Эгер баласынын карызы болсо, алгач ата-энесине келип, уулуңуздун карызы бар деп эскертиш керек эле. Күнөөсү жок эле үйүн айырып алып талаада калышты. Ар бир мусулман адам карыганда үйүндө жашап, сөөгүм үйдөн чыкса экен деп тиленет. 80ге чыкканда үйсүз калган кошуналарыма ичим ачышат. Үйүн кайтарып берсе жакшы эле. Ошол күндөн бери сот аркасынан жүргөн жубайлар бүгүн сотторго нааразычылыгын айтып, журналисттерге маалымат жыйын өткөрдү. 2013-жылдан бери иш сотто каралып, жогорку сотко чейин жетип, кайра эле шаардык сотуна кайткан. Жабырлануучулардын айтымында судья Айнура Сулайманова шектүүнү камагына чыгарып салган. Сот отурумунда жабырлануучулардын сөзүнө көңүл деле бурбайт. Кааласа урушуп, эшикке чыгарып жиберген күндөрү да болгон. Алас келгенсип шектүү кемпирди уруп, колун да сындырып салган. Бирок сот эч кандай реакция деле кылган эмес. Адам yok. Sotlar bittasi gapirmayapti ki nima bu bizga gap. Сот болуп жатканда соттор бизге сөз бербейт. Сөз сүйлөсөк эле унчукпай отур, болбосо эшикке кууп чыгам деп урушат. Соттун көзүнчө шектүү мени 2 жолу уруп, колумду да сындырып салды. Ар кандай уят сөздөр менен да сөккөн учурлар болгон. Сот эч нерсе деген деле жок. Бир нерсе десек эле эшикке чыгарып салат. Эмне үчүн жабырлануучу тараптын сөзүн укпайт? Соттор эмне? Акча берген тарапты гана угабы? Сотторго нааразы бир эле булар эмес, Жайнагүл Турдуева да бар. Ал 1 жылдан бери сот өкүмү чыкпай, сот отурумдар жылдырылып келгенин айтат. Уюшкан кылмыштуу топ бул айымдын дүкөнүн тоноп, 700.000 сомдук чыгымга алып келген. Ар бир сот отурумунда жабырлануучу тарапка сөз бербей, соттор тараптан кысым болгонун айтат. Эми кийинки сот 28 ноябрга белгиленген. Мындан улам Жайнагүл айым тиешелүү бийлик өкүлдөрүнөн жардам күтөт. Бизди сөз байлыктан кысып атат. Мага 10 минут убакыт берди. Күйөмө 5 минут убакыт бердим. Болду, уксу деле жок. Жабырлануучулар акча бербейбиз да. Буягы түшүнүк деле болуп атат да. Каракчыларда акча көп. Мисалы үчүн мени карактайт, Дабирону карактайт, арыз жазгандар чыгып атат. Чыкканы, чыкпаганы коркутуп коюп атат, чыкпай калып атат. Бизге деле үйгө чейин өлүм деп жазышты. Өзүбүздүн үйдөн квартирага көчүп барып, квартирада отурабыз, туугандардын жанындачы. Ушунчалык алып барышты. Анан эми соттор азыр эми шашылыш түрдө эле өкүм чыгаргысы келип атат. Кечегиде адвокатым кирсе айтыптыр, эже жабырлануучуларга айтыңыз, буларда күнөө деле жок экен го деп. Күнөөсү жокторго өзгөчө оор кылмышты койбойт да. Тергөөчүлөрдү анда эмесе күбө кылып чакырайлы дедик. Тергөөчүлөр дейт, сизден коркуп кетти эле дейт. Сотко деп, соттон акталып кетесиңер деп айткан дейт каракчылар. Ал эми Ош шаардык соту жогорудагы судьяларга болгон күнөөлөрдү төгүндөп, сотто сөзсүз бир тарап нааразы болот дейт. Жабырлануучулар сотторго жүйөсүз эле жалган жала жаап жатат. Сотко нааразы болгон тарап арыз менен кайрылып, башка сотко алмаштырганга укуктуу. Аталган кылмыш боюнча 2016-жылдын 14-июнунда Ош шаар сот тарабынан өкүм чыккан. Ал өкүм боюнча жабырлануучуларга турак жайы жана транспорт каражаттарын кайтарып берүү менен бирге Камилов Дастанды кылмыш жаза кодексинин 166-170 статьялары менен күнөөлүү деп таап, бирок
жаздык жоопкерчилигине тартуу мөөнөтү эскирип кеткендигине байланыштуу аны жаза белгиленген эмес. Аталган өкүмгө нааразы болгон тарап апелляция тартипте Ош областык сотуна кайрылып, бул иш областык сотто да каралып, алардын турак жайды транспорт каражаттарын кайтарып берүү бөлүгү жөнүндө өзгөртүлгөн. Себеп дегенде аталган турак жайга бир канча мамлекеттик акттар болгон, алар жарандык тартипте каралып, каралуусу көрсөтүлгөн. Ошол себептен бул соттуу актыларга нааразы болгон жабырлануучу тараптар көзөмөл иретинде жогорку сотко кайрылып, бүгүнкү күндө жогорку сот тарабынан аталган инстанциядагы соттук актылар жокко чыгарылып, бүгүнкү күндө Ош шаар сотунда кайрадан жаңыдан каралууда. Кандай гана кырдаал болбосун, сот отурумунда судьялар күнөөлүүнү күнөөлүү деп таап, тийиштүү жазасын берүүсү керек. Акча берген адамдын укугун коргоп, карапайым элдин укугу тебеленбеши керек дешет жабырлануучулар. Феруза Ашимбаева, Талгат Акылбек уулу, жаңылыктар.